Акча аптеген жок эмне? Малын сатпадыңыз ба? Сатты депти го. Мал саттым, бирок акчасы иштетилип кетти да. Ол иштетип эле ал азыр сизге мына бактым өзүр курса. Ошого акчаны алып келдим эле, өзүңө да берейин. Бөлүнүп эсептеп алам. Ошо лаборанттын айлыгы. Аз болсо да кайтасың. Мен ошо эми лаборант мага калабы кандай болот? Лаборант спецкий болуш керек.